Илгөрү кошулган азыктарды даярдоо эми өтө оңой. Анын данын чыгарууга заманбап түзүлүш жардамга келди. Мына берегидей кылып айлантуу жолу менен жүгөрүнү бөлүп аласыз. Эми аны ар кыл салаттарга кошуп же жөн гана жесеңиз болот. Салаттарды жасоодо колдонулган дагы бир заманбап түзүлүш. Аркыл жашылчаларды мына минтип узун кесме формасында кылып туура алсаңыз болот. Алар менен аркыл даамдуу азыктарды даярдаңыз. Анда мындай формадагы жашылчалар менен аларды кооздосоңуз болот. Силикон буюмдары ашканабыздан мурда эле орун алган. Алардын эң ыңгайлуулары жөнүндө сөз кылсак, мына бул кармагычтар кожойкенин жанында дайыма болгону оң. Алар менен ысык идишти кармасаңыз ыңгайлуу. Кайсы жерде калды деп издебейсиз. Алды магниттен жасалгандыктан темир идишке же муздаткычка жармаштырып койсоңуз болот.